Урматтуу президент Сооронбай Шарипович, мынакей аксакал киши ыйлап турат, мына көрүп атасыздар, а? Эски биздин араабызда ушул депутаттын, президенттин балдары болгону бул жерде мынтип калбайт элек. Нас 30 человек. Среди нас есть девушка с большим сроком беременности. Вице-премьер-министр Кубатбек Бороонов парламент жыйынында мигранттарды Кыргызстанга алып келебиз. Ал үчүн кызматкерлер күнү-түнү иштеп жатышат деген. Бирок анын айткандары али күнчө ишке ашпай келет. Иштешсин балдар. Эртең келгенде бир мүмкүн маалыматтар менен келген аракет кылалы. Себеби иш токтобой жүрүп атат. Мына микрофондон пайдаланып айтып коеюн, бирөөнү сыртта калтырып коюп, көңүл бурой коюлу деген эч кимдин ниети жок. Жана башында туура айттыңыздар, бул жерде жалаң ушул маселенин үстүнө күйүп ушуп отурган депутаттар, ошондой эле мына кызматкерлер отурат деп ойлоймун. Биз дагы аракетти кылып атабыз. Азыр дагы консультация кылалы. Биз кошуна мамлекеттерге ошол кайсы мамлекетте биздин жараныбыз болсо, ошолорду алып келүү боюнча дагы иштерди жүргүзөлү. Кубатбек Бороонов мигранттарды алып келебиз деген оюн тышкы иштер министрлиги жокко чыгарып, мигранттардын баардыгын алып келүү кыйынга турарын ырастады. Мен биздин чет мамлекеттеги жарандарга кайрылып кетмек элем. Учурда алыскы жана жакынкы чет мамлекеттеги биздин баардык жарандарды Кыргызстанга алып келүү өтө кыйын. Ал эми кээ бир учурларда мүмкүн эмес дагы. Бул объективдүү себептерге байланыштуу бизге биздин колубуздан же болбосо биздин каалообуздан гана чечилип калбай турган маселелер. Жогорку кеңештин депутаттары өкмөт миграция саясатын жүргүзө албай чабал иш алып барууда дешет. Коңшулаш өлкөлөр мекендештерин эмнеге кыйынчылыксыз алып келүүдө деген суроону бийлик өкүлдөрүнө кабыргасынан коюшту. Урматтуу өкмөт, 30 жылда Кумтөр Кыргызстанга 5 миллиард доллар жардам берди. Бирок 30 жылда Кыргызстандын мигранттары Кыргызстанга 60 миллиард доллар жардам берди. Кумтөрдөн 12 эсе көп. Булар биринчи жолу бизден жардам сурап атат. Бул мусулмандын парызы сыяктуу. Кыргыздык парызыбызды аткарбайлыбы? Ошол жакта тоо талаада калган кыргызды алып келбейлиби? Тышкы иштер министрлигине кайрылат элем. Урматтуу министрдин орун басары, элчиликтерди толук кандуу колдонуңуздар. Азыркы жана 4,5 миң Кыргызстанга алып келе албай аткан мигранттардын маселеси саясатташып кетти. Саясатты ошото атат. Азыркы депутаттарыбыз айткандай, алардын Кыргызстанга кошкон экономикасына кошкон салымын, анын баардыгын баягы айтпай эле коеюн, ал 60 миллиарддан ашык ушул жылдары бизге инвестиция кылды деп атат. Бирок маселенин өзү Кубатбек Айчылыч, жөн жерде саясатташтырып атпайсыздарбы? Азыр кайсыл жерде мигранттарыбыз болбосун, мына интернетте толуп жүрөт. Президентке түздөн түз кайрылууларын жасап атышат. Өкмөт сыртта калган мигранттарга 10 миллион сом бөлүп койгонун бетке карманып келишет. Бирок ал каражатты жөнөтүү менен маселе чечилип калбасы парламентте көтөрүлүп, ал каражаттар толук мигранттарга жетишинен күмөн санап турушат. Анткени социалдык тармактарда ачка калдык деген жарандардын видео кайрылуулары токтой элек. Ал эми экс-депутат Кубанычбек Исабеков мигранттарды алып келүүдө өкмөт чабал иш жасап жаткандыгын билдирет. Буга карата аларды кыйын күнгө кептеген үчүн жоопко тартуу керектигин кошумчалайт. Өкмөттүн эле чабалдыгы деп эсептейм. Эч кандай түшүрүксүз эмне үчүн мына жогорку кеңеш бул сессия өткөрүп атабы, ошол жерде такалап туруп так мөөнөтпөш керек, же болбосо аларды жоопко тартыласың депчи. Эч кандай биздин жарандардын укугун бузгандай мамлекетке өлкөбүзгө алып келген бөгөт койгондо акыбыз жок. Башкы прокуратура керек болсо иш козгош керек, жоопко тартыш керек бул маселе боюнча. Бөтөн элде жардам күткөн жарандардын жагдайын өкмөт канчалык жашырбасын оркоюп көрүнүп калууда. Шаштысы кеткен тышкы иштер министрлиги бул багытта аракеттер жүрүп жатканын айтканы менен жыйынтыгы бүгүнкү күндү көрсөтүүдө. 10-15 күндүк квартплаталарын төлөп койгон, айлыктарын дагы ала албай ошол бойдон квартирасынан буларды дагы чыгарып койду. Азыр буларында барарга жери жок. Ошол себептен бул жерде чогулуп отурабыз да бизчи, барарга жери жок. Курсактарыбыз 125 адамга деле тамак жасап келгенде деле бир аш барса бир 5 кашыктан тамак тиет да ошону өлбөсүн күнү кылып же ошол жерде жашап атабыз да социалдечи. Кыргызстандын 1 миллиондон ашуун жараны бейрасмий маалыматтар боюнча чет өлкөлөрдө эмгек миграциясында жүрөт.
Азыркы тапта кыйын кырдаалга кабылган мигранттарды колдоо үчүн өкмөттөн дагы 68 миллион сом бөлүнгөн. Бирок бул акча мигранттарга толук жете элек. Айдалып силер менен хайду деле чайыбыз силер менен кайноду ле мигранттар тышта жүргөн кечиргиле о кечиргиле биз силердин эстебиз шайлоду ле. Сапар Акунбеков, Талант Ирисов, 7-й канал Бишкек.